депутат болуп кетишиңиздер менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ишиңиздерге ийгилик. Буга чейинки алып барылган жумушту мындан кийин да жакшылап улантып, Каракол шаарыбыздын көркүнө чыгарат деген терең ишенимдемин. Жалпы ушул Каракол шаардык кеңешинин депутаттары менен биргеликте мэрия тыгыз ынтымакта иш алып барылса, шаарыбызда бир топтогон иштерибиз жылып, шаар көркүнө келет. Бул жерде буга чейин да 2-3 чакырылышта депутат болгон депутаттарыбыз аралашып чогуу келди. Сиздер да ошол буюрса жаңы келген депутаттар менен биргеликте тажрыйба бөлүшүп, жакшы иш алып барышыңыздарга тилектешпиз. Жалпыңыздарга ийгилик каалайбыз. Эң алдыңкысы ынтымак. Ынтымак болгон жерде ырыс бар, ынтымак болгон жерде иш жүрөт. Ошол себептен жалпы ушул 29 чакырылыштын депутаттарына ынтымак каалайм. 2024 жылдын 17 ноябрында Кыргыз Республикасынын президентинин 2024 жылдын 6 сентябрындагы номер 256 жарлыгы менен дайындалган Ысык-Көл облусунун Каракол шаардык кеңешинин депутаттарын шайлоо болуп өттү. Каракол шаардык кеңеши боюнча шайлоону өткөрүү үчүн бир шайлоо округу 28 шайлоо участогу түзүлгөн жана аралыктан бери добуш берүү түзүлгөн шайлоо участогу. Шайлоочулардын тизмесине 50.139 шайлоочу киргизилген. Каракол шаардык кеңешинин депутаттарын шайлоого 5 саясий партия катталган. Бирге эмнешчи саясий партиясы, Ынтымак саясий партиясы, Эмгек саясий партиясы, Иман Нуру жана Жаңы Кыргызстан саясий партиялары катышты. Каракол аймактык шайлоо комиссиясы 28 участоктук шайлоо комиссиясынын добуш берүүнүн жыйынтыктары тууралуу протоколдордун негизинде Ысык-Көл облусунун Каракол шаардык кеңешинин депутаттарын шайлоодо добуш берүүнүн жыйынтыктарын жана шайлоонун натыйжаларын аныктады. Добуш берүүгө жалпысынан 13.560 шайлоочу катышты. Бул жалпы шайлоочулардын 27,4%-ын түзөт. Анын ичинде аралыктан добуш берүүгө 143 шайлоочу катышкан. Каракол шаардык кеңешинин мандаттарынын саны 41. Добуш берүүнүн жыйынтыктары боюнча 5 саясий партиялар шайлоочулардын жалпы санынын 5% босогосунан өтүп мандаттарга ээ болушту. Спасибо.